Кутмандуу күнүңөр менен! Бүгүн биз баарыбызда орун алган кыялдар тууралуу сүйлөшөбүз. Ар бирибиз чынында бир нерсени каалайбыз жана качандыр бир кезде ага жетүүгө кыялданабыз. Бирок биз өзүбүздүн кыялыбызды кантип ишке ашырууну билбейбиз. Бүгүнкү сабагыбыз өз кыялдарыбызды кантип ишке ашыруу жөнүндө болмокчу. Келечекти кантип пландаштырып, ага жетүү дымагын жоготпош үчүн кандай максаттарды коюуга болорун аныктайбыз. Кыялдар ишке ашпай жаткандай сезилсе, өзүңө кантип жардам берсе болот жана багыт алган жолдон тайбоо үчүн өзүбүзгө кандайча түрткү берсек болот, мына ушулар тууралуу кеп кылабыз. Бүгүнкү үйрөнгөнүңөр силерди чыйралтып, кыялдар ийгилик жана бакыт жолуна алып барат деп ишенем. Льюис Керролдун «Алиса керемет дүйнөсүндө» жомогун окугандар, албетте, Чешир мышыгы менен Алисанын баарлашуусун эстешет. Сураныч, мен бул жерден кайда барышым керектигин айтып коесузбу? Кайда барууну каалаганыңдан көп нерсе көз каранды, деп жооп берет мышык. Ооба, дээрлик мага баары бир, дейт Алиса. Анда кайда барарың баары бир, деди мышык. Эптеп бир жерге жетүү керек эле, деп түшүндүрдү Алиса. Кабатырланба, ара жолдо калбасаң эле сөзсүз бир жерге жетесиң, деди мышык. Бала кезибизден баштап биз күн сайын жаңы нерселерди үйрөнөбүз, баарлашабыз, ар кандай иштерди жасап, өзүбүздү жаңы иш аракеттерде сынап көрөбүз. Убакыттын өтүшү менен биз эмнени жактыра турганыбызды жана эмнеге кызыгып, эмнеден алыс болорубузду түшүнө баштайбыз. Колубуздан эмне келип, эмне келбей жатканын билебиз. Бизге өзгөчө жакын сезилген нерсе биз эңсеген, биз умтулган максатыбыз болушу мүмкүн. Айрымдарда кичине кезинде музыкага болгон таланты өөрчүйт же спортко шыктуулугун байкап, кичинесинен өжөрлүк менен машыгып баштайт. Башкалар кыялдарын бир аз узагыраак издешет жана бул табигый нерсе. Ошондой эле кичине кезинен тарта келечекте футболчу, ырчы же скрипач болууну көздөп, акырында башка адистикти тандап алгандар да болот. Андайдан сабакка шашылган күндөрдөн жылуу элестер гана калат. Бирок ар бирибиздин жашообузда жакынкы жана алыскы келечекке белгилүү бир максаттарды коюуга туура келген учурлар болот. Бул багыттар мышык Алисага айткандай, биз кайда, эмне үчүн жана эмнеге баратканыбызды билүүгө жардам берет. Максат коюу жана ага жете билүү бул үйрөнө турган жөндөм. Келгиле, аны кантип жасоого болорун билип алалы. Силерде ичин толтура турган чоң айнек идишиңер бар деп элестетип көргүлө. Ошондой эле чоң таштар, майдараак таштар жана кум бар. Мунун баарын идишке батыруу керек. Эгер алгач чоң таштарды, анан кичирегин салсаңар, алар чоң таштардын арасында толугу менен батат. Ошондой эле сала турган орундук да кенен болот. Эгер алгач чөйчөккө кум толтурсаңыз, анда таштар үчүн орун калбайт. Мындай нерселер жашоодо да болот. Эгер биз жашообузду өтө маанилүү эмес нерселер менен толуктасак, анда ал идиштеги кумдай болуп, чыныгы маанилүү нерселер үчүн, мисалы, чыгармачылыкка, жакындарыңыз менен баарлашууга же болбосо жаңы билимге жана өнөргө ээ болууга, ден соолугуңузга жана жыргалчылыгыңызга кам көрүүгө орун жана убакыт калбай калат. Макул, силер айтып көргүлөчү, эмне маанилүү экенин жана эмнени экинчи планга калтыруу керектигин кантип түшүнсө болот? Туура айтасыңар, бул оңой олтоң иш эмес. Ар бирибиздин өз баалуулуктарыбыз, кыялдарыбыз, кызыкчылыктарыбыз, каалоолорубуз жана жөндөмдөрүбүз бар. Аларга дал келе турган максаттарды аныктоо үчүн жашоо айлампасын тартып көрөлү. Бул сиздин жашооңуз канчалык тең салмактуу экенин жана аны шайкеш келтирүү үчүн эмнелерди кылуу керектигин түшүнүүгө жардам берет. Кагазга тегерек сызып, 8 бөлүккө бөлүңүз. Ар бир тармакта жашоодогу сиз үчүн өзгөчө маанилүү нерселерди жазып алыңыз. Мисалы, ден соолук, жеке өнүгүү, окуу жана карьера, акча, эс алуу жана чыгармачылык, үй бүлө, достор, сүйүү. Тармактарды силер бөлгөн сызыктар боюнча чекиттерди коюп, борборуна 0, андан кийин 2, 4, 6, 8, ал эми тегеректин өзүнө 10 деп жазыңыз. Эми жашооңуздун кайсы бөлүгүнө канчалык деңгээлде канааттанарыңарды 10 упайлык шкала боюнча баалап көрүңүз. Ошол эле учурда тегеректин борборунда жайгашкан 0 эч кандай канааттануу жок экендигин көрсөтөт. 10 деген көрсөткүч жашооңуздун ошол бөлүгүнө 100% канааттанарыңарды билдирет. Сиздин жашооңуздагы канааттануу деңгээлин чагылдырган ар бир бөлүктү боеп чыккыла. Жашоо айлампасын толтурганда тегеректин айрым жерлери дээрлик аягына чейин толуп калгандыгын байкадыңыз. Башкалары зорго ортосуна чейин жетти. Ошентип, бардык бөлүктөр канчалык бирдей жана 10 упайга жакын толгон сайын, жашооңуз ошончолук шайкеш болот. Ошондуктан эң аз упай топтогон жашоо чөйрөсү менен дагы көбүрөөк иштешиңиз керек. Алгач бардык тармактарга канааттанып, жашооңуз 10дук көрсөткүчкө татыса, кандай болорун элестетип көрүңүз. Бул сизге түрткү берүүчү сүрөт болуп калат. Бирок ошол эле учурда жашоонун бардык тармагында 100% ийгиликке жетүү мүмкүн эмес. Ошондуктан биз дагы бир кадам таштап, алдыдагы 6 айга же бир жылга максаттарды аныктоого аракет кылабыз. Бул төмөнкүдөй көрүнүшү мүмкүн. Мисалы, ден соолукту чыңдоо үчүн кимдир бирөө эртең менен көнүгүүлөрдү жасоону чечсе, кимдир бирөө зарына кылып, колдорду туз жана май кылгандан башка пайдасы жок чипсы жегенди токтотушу мүмкүн. Жеке өнүгүү максатында айрымдары видеоблог үчүн кызыктуу видеолорду тартса, башкалары Гарри Поттерди толугу менен окуп чыгууну же программалоону үйрөнгүсү келет. Окуу жана келечектеги карьера жаатында тапшырмалар дагы ар кандай болушу мүмкүн. Мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтүү үчүн физика сабагынан жакшы баа алуу же чет тилдерин үйрөнүү, же болбосо мектепти аяктагандан кийин кайда тапшырарды чечүү. Үй бүлө, достор жана жакын адамдар менен болгон мамилелер жаатында ар кандай тапшырмалар пайда болот. Мисалы, жумасына бир жолу үйдү же жок дегенде өз бөлмөңдү тазалоо. Бирге убакыт өткөрүү үчүн ар кайсы компаниядагы жакын досторду бири бири менен тааныштыруу, кайратыңызды топтоп, сүйүүңүздү билдирүү же жакын адамыңызды же сүйүктүүңүздү издөөнү убактылуу кийинкиге калтырыңыз жана ал үчүн кабатыр болбоңуз. Эс алуу жана чыгармачылыкты да унутпоо керек. Алар бизге күч кубат жана башка тапшырмаларды аткарууга оң маанай тартуулайт. Досторуңуз менен ачык асманга чыгуу, гитараны өздөштүрүү, концертке баруу – мунун баары эң сонун максаттар жана ар кимдин өзүнө тиешелүү максаты болот. Ошондой эле бир нече реалдуу дүйнөдөгү финансылык кыйынчылыктар коюлушу мүмкүн. Мисалы, жайкы каникулда жумушка орношуу же апаңызга, сүйүктүүңүзгө же жакын досуңузга белек алуу үчүн өз чыгымыңызды чөнтөк акчаңыздан пландаштырсаңыз жакшы болот. Максаттар жана милдеттер алдыдагы 6 айга, бир жылга, ал тургай 2 жылга чейин болушу мүмкүн. Ошондуктан алардын баарын эмнеден баштоо керек деген суроо туулат. Албетте, бир эле учурда баардык милдеттерди чечүү мүмкүн эмес. Андыктан буга кабатыр болбоңуз. Алгач учурда сиз үчүн эң маанилүү болгон максаттарды тандаңыз. Максаттарга ийгиликтүү жетүү үчүн эмнелерди эске алуу керек? Алдыга койгон максаттарыңыз сиз үчүн маанилүү болушу керек. Аны ойлонгондо кубаныч сезилиши зарыл. Мисалы, ролик тебүүнү үйрөнүү. Айрымдар аны ойлогондо өзүнө батпай толкунданса, башкалар үчүн ал кызык эмес. Алар балким бий тууралуу элестетип, жүрөгү толкуйт чыгар. Максатыңызды мүмкүн болушунча так аныктаңыз. Бул белгилүү бир иш аракет же натыйжа болушу керек. Мисалы, максат англис тилин үйрөнүп гана тим болуу эмес, англис тилиндеги кинолорду түшүнүп көрүү же башка өлкөлөрдүн балдары менен баарлашуу жана эркин сүйлөөнү үйрөнүү максаты болот. Максатка умтулууда көңүлүңүз калбашы үчүн ага жетүү керек. Татаал жана узак тапшырмаларды этаптарга бөлүп алыңыз. Мисалы, сиз келечекте дарыгер болууну же өз кафеңизди ачууну кыялданасыз. Бул максатка жетүү үчүн кандай баскычтарды аныктап алуу керек деп ойлойсуз? Мисалы, бул багыттагы экзамендерге даярданыңыз же кошумча изилдеңиз. Айрымдарына азыртадан баштап киришип, жарым жылда бир жетишкендиктериңизди байкап турсаңыз болот. Эң башкысы, жашообуздун көптөгөн маанилүү тармактары бар экендигин эстен чыгарбоо керек. Өзүңөр тарткан айлампага көз жүгүртүп көргүлөчү. Бир гана тармагына көңүл буруп, ал эми калган бөлүгүн унутта калтырбоо керек. Ошентип, максаттар коюлду, милдеттер аныкталды. Бирок аларды ишке ашыруу оңойбу? Оор сезиле баштаса, багыт алган жолуңдан кайтпоо үчүн өзүңдү кантип колго алуу керек? Алгач эртең менен эрте туруп, көнүгүүлөрдү жасап, бийлегенди үйрөнүп же акыркы экзамендерге даярдануу сыяктуу чоң максаттарыңызды эстен чыгарбаңыз. Максатыңызга жеткенде канчалык сыймыктанарыңызды көбүрөөк элестетип көрүңүз жана ага жетүү жолунда. Баардык жетишкендиктериңерди, буга чейин жасаганды үйрөнгөн же жасаган нерселердин баардыгын белгилеңиз. Максатка жетүү жолунда пайда болгон көйгөйлөргө жана кыйынчылыктарга тынчсызданбаганга аракет кылгыла. Алардын көпчүлүгү силерден көз карандысыз, ошондуктан ал үчүн өзүңөрдү күнөөлөбөшүңөр керек. Эгер кыйынчылык сиз бир нерсени жасабай же унутуп койгондон келип чыкса, анда кийинкисинде оңдогонго аракет кылыңыз. Максаттарыңызга жетүүгө көз салып туруу үчүн мезгил мезгили менен жыйынтык чыгарып туруу пайдалуу. Мисалы, айдын аягында же окуу жылынын акырында календарга жетишкендиктериңизди жана өткөн жылдын эң кубанычтуу жана кызыктуу окуяларды белгилеп тургула. Бааларыңызды жакшырттыңызбы же жаккан адамыңыз менен сүйлөштүңбү? Эртең менен чуркай баштагандырсыз. Спортто же музыка ойноодо ийгиликке жеттиңиз. Же алгачкы веб-сайт түзүп, блогуңузга катталуучулардын саны 100гө жеткендир. Сиз окуган китептер, саякаттоо жана бир жакка баруу, досторуңуз менен жолугушуу жөнүндө белгилөөнү унутпаңыз. Тизмени текшериңиз. Эч нерсени унуткан жоксуңарбы? Тизмеңизде жыл башында түшүңүзгө да кирбеген, бирок жетише алган көптөгөн иштер жана жетишкендиктер болорун көрө аласыз. Өз ийгиликтериңизге кубаныңыз. Сиз пландаштырган, бирок али ишке ашыра элек максаттарды өзүнчө жазыңыз. Ошондой эле капаланууга же өзүңүздү жемелөөгө шашылбаңыз. Себептерин жакшыраак түшүнүңүз. Бул үчүн сиз өзүңүзгө бир нече суроолорду бере аласыз. Ал максаттарга жетүүнү чындап кааладыңарбы? Аны тез-тез эстеп турдуңарбы? Ага жетүү үчүн жетишерлик күч жумшадыңарбы? Ал максаттар сиз үчүн канчалык маанилүү? Эгерде бул максаттар мурдагыдай эле маанилүү болсо, жаңы тизмени дал ошолордон баштагыла. Айтмакчы, ийгиликтериңизди жана жетишкендиктериңизди көбүрөөк белгилөө пайдалуу. Бир жумада жасай турган иштердин тизмесин түзүп, жасаган ишиңизди белгилеп турууга болот. Ал максаттар менен милдеттердин тизмеси кандай болушу мүмкүн? Ар кандай. Сизге учурда эмне актуалдуу экенин ойлонуп көрүңүз. Эмнени аткаруу оор болуп жатат? Балким, кандайдыр бир адаттарга ээ болуп же керексиз адаттардан арылгыңыз келеби? Тапшырмалар тизмесине төмөнкүлөр кириши мүмкүн. Сабакка кечикпестен убагында баруу үчүн эртерээк жатуу. Сабакта социалдык тармактарга алаксыбоо. Лифтти эмес, жөө басып тепкичти колдонуу. Гүлдөрдү сугарып, бөлмөлөрдү жыйнап, кийимдерди үтүктөө. Текшерүү ишти 5ке аткаруу. Үн көтөрүп сүйлөп, кыйкырганды токтотуу. Мындай жетишкендиктер календары күнүмдүк ийгиликтериңизге көз салып турууга жардам берет. Демек, бул чоң максаттарга жетүү жолунда өзүңүздү позитивдүү сезип, мүмкүнчүлүктөргө ишенүүгө жардам берет. Качан биз максатыбызга жетип, кыялдарыбыз орундалганда өзүбүздү бактылуу сезебиз. Анан жаңы кыялдар пайда болуп, жаңы максаттарды коюп, жаңы бакытка умтулабыз. Бакыт деген эмне? Адамзат тарыхында адамдар бул суроого жооп издеп келишет. Бул кокустук эмес. Анткени менен ар бир адам уникалдуу жана ар бир адамдын бакыт тууралуу түшүнүгү ар башка. Ошондой эле ал тууралуу өзүнүн жеке кыялдары бар. Кээ бирөөлөр үчүн бакыт өзүнө жаккан жумуш табууда, башкалар үчүн достору жана үй бүлөсү менен баарлашуу, кимдир бирөө ыңгайлуу жашоо үчүн керектүү нерсенин бардыгын бакыт деп билет. Ал эми дагы бири жашоодогу орунттуу окуяларды жана жагымдуу таасирлерден өзүн бактылуу сезет. Биз дайым эле өзүбүздү бактылуу сезе албайбыз. Бардык адамдарда кайгырган, бир нерсеге тынчсызданган же кандайдыр бир ишке алаксып, башка нерсени байкабай калган мүнөттөрү, сааттары жана күндөрү болот. Жана ар бир адамдын кубанган жана бактылуу учурлары болот. Болгону жөнөкөй, кээде байкалбаган, бирок күн сайын болуп турган мындай жагымдуу жана жакшы окуяларга көңүл буруп туруу керек. Сиз сабактарына жетишпей жаткан досуңузга жардам бердиңиз. Оор сабактан 5 деген баа алдыңыз. Сиз жактырган кыз сизге жылмайганы, досуңуздун оордан айыгышы же көптөн бери кыялданып жүргөн модалуу кроссовкаларды сатып алдыңыз дейли. Мунун бардыгы кубанычтын жана жакшы маанайдын себеби эмеспи? Көбүнчө биз маанилүү жана кызыктуу иш менен алектенип, адамдар менен позитивдүү баарлашып, ал маегибизден ырахат жана кубаныч алсак, бактылуу болобуз. Эң жөнөкөй, биз бир нерсени шыктануу менен жасаганда процесстен да, натыйжаны күтүүдөн да ырахат алабыз. Ошондой эле ар кандай тынчсыздандырган ойлор жана окуялар жок болот. Адамдар менен болгон мамилебиз өз ара сый урматка жана колдоого негизделгенде, баарлашуу бизге кубаныч тартуулайт. Башкалардан кандай мамиле күтсөңүз, аларга да ошондой мамиле кылууга аракет кылыңыз. Ал оюңуз сөзсүз орундалат. Бүгүн биз жашоодо кантип максат коюп, жакынкы жана ыраакы келечегиңизди кантип пландаштырууну үйрөнүү тууралуу сүйлөштүк. Бул максаттарга жетүү жолунда өзүбүзгө кандайча колдоо көрсөтүп, күчтүү жактарыбызга ишенип, бактылуу болуу үчүн ийгиликтерибизди жана жетишкендиктерибизди белгилөө канчалык маанилүү болору тууралуу сүйлөштүк. Бактылуу болуу ар бир адам үчүн аябагандай маанилүү болгондуктан, 2012-жылы Бириккен Улуттар Уюму 20-мартты эл аралык бакыт күнү деп жарыялаган. 3 жылдан кийин, 2015-жылы Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө мамлекеттер жакырчылыкты жоюуга, теңсиздикти азайтууга жана айлана чөйрөнү коргоого багытталган 17 туруктуу өнүктүрүү максаттарын кабыл алышкан. Булар жыргалчылыкка жана бактылуулукка жетүү үчүн үч негизги өбөлгө болуп саналат. Ар бир адам дүйнөнүн кайсы бурчунда жашабасын, бакытка жана жыргалчылыкка умтулат. Бакыт деген эмне экендигин ойлонууга аракет кылгыла. Бакыт түшүнүгүңөр тууралуу кыскача эссе жазгыла. Бактылуу болгула!